Мен Мусаева Назим, Ысык Көл областуна караштуу Ак Суу районунда окуйм, 11-классында окуйм. Бул курска январдын 24-ү, 24-январь болуш керек, ошол күндөн баштап катталдым. Ошол күндөн баштап видеолорду көрдүм. Биринчи математикага киришүүнү бүтүрдүм, анан кийин сразу геометрияга кирдим. Бул жерден ушу геометрияны аябай жакшы өздөштүрүп кеттим, мындай жакшы, жеңил түшүнүп кеттим. Бир айтканды эле сразу түшүнүп, мектептен мисалы үчүн үч бурчтук жөнүндө түшүнүгүм жок болчу. Аны кантип эсептейт, бурчтардын градустары дегендерди билчү деле эмесмин. Анан ушул курстан окуп, иштегенди үйрөнүп калдым. Кадимкидей пробныйларды тапшырганда дагы ошо ушул курстан үйрөнгөн ыкмалар менен, лайфхактар менен же ошо бурчтарды эсептеген агай көрсөтүп берген ыкмалар менен иштегенди үйрөндүм. Геометриядан аябай өзүмө плюс алдым бул курстан. Дагы даражаларды салыштырганды үйрөндүм, жөнөкөй бөлчөктөрдү оңой жол менен салыштырганды үйрөндүм. Дагы даражаларды мектептен жаттаган эмеспиз. Азыркыга чейин эле бизге агайыбыз эч нерсе, даражалар жөнүндө эч нерсе айтпай эле. Бул курстан ошо даражаларды жаттаганыма аябай сүйүнөм. Мектепте мисалы үчүн аз санда гана билебиз, ушул курска катышкандар эле гана билебиз да даражаларды жаттап. Дагы аналогиядан үйрөндүм, мындай сүйлөм түзүп, суроо, туура суроо берип, тест иштегенге үйрөндүм. Дагы англис тилин окуп атам, биринчи деңгээлин жарымына жетип калдым, бирок кадимкидей жыйынтык бар. Англис тилин мындай суроо бергенди үйрөнүп баштадым. Же мисалы үчүн тест иштеп атабыз, Гуглдан тесттерди иштеп, ошондо мындай тексттерди уже түшүнүп кетип, кай жерине кандай артикльдер келет же кандай сөздөр келет, ошолорду уже үйрөнүп калдым. Ошол, рахмат агай сизге.